Саламатсыздарбы? Бүгүн бизде конокто Кадыралы Конкобаев, профессор, тилчи, тарыхчы. Рахмат. Тарыхчы деле эмесмин, бирок тилчи, түрколог десе. Тил менен байланыштуу, байыркы тил менен байланыштуу тарых, тарых дайым байланыштуу да, э? Рахмат. Вакыт таап келгениңиз үчүн. Кандай жаңылыктар болуп атат? Мына ушул түркология боюнча, түрк тилдери боюнча Томсендин 130 жылдыгы болуп атат, э? Жанагы эмелерди чечмелегени. Жана Орхон ийниси жазмаларын. Анан Молдо Нияздын 200 жылдыгы ушул жылы. Ушундай болуп атат, э? Кандай болуп атат ушулар? Өзү мынакей бүгүнкү түркология илими кече күнкү түркология илиминен айырмалана баштады. Мурда деген баягы жеке ар кимдин өз көйнөгү терисине жакын денесине жакын дегендей ар ким өз акыбалын сого баштаган эле. Бирок жакынкы жылдардан бери дүйнөдөгү көп түркологдор баягы түркология илимин, демек түрк элдери жөнүндөгү илимдин кандайдыр бир жалпылоонун жолдоруна өтүштү. Орусча мындай илимий жактан обобщение деп айтып жүрөбүз го, ошондой акыбалга өтө баштады. Мисалы үчүн мунун бир далили катары Ларс Йохансон деген немистердин Германиянын мыкты бир түркологу бар. Ошол киши өткөн жылдын баш чендеринде Кембридж университетинде түркология боюнча 600 беттен турган англис тилинде аябай чоң эмгек жарыялады. Бул эмгек түркология илиминин болжол менен бир 150-200 жылдын ичиндеги түркология илими түрк элдерин изилдөө боюнча, тарыхын изилдөө боюнча, өзгөчө тил акыбалдарын изилдөө боюнча, тилдердин түрк тилдердин табиятын изилдөө боюнча жалпылаштырган чоң эмгек жазды. Төкүк деген. Бул китеп дүйнө түркологиясында кандайдыр бир деңгээлде чоң жаңылык катары азыр батыштын түркологиясында кабыл алынып жатат. Өкүнүчтүүсү бизге жеткен жок. Ал чоң эмгектер жөнүндө бизде кеп да болбойт. Бул жагын айта кетсек болот да. Демек бүгүнкү түркология илиминде кандайдыр бир деңгээлде жалпы түркологиянын маселелерин чечүү жагы колго алына баштады десек болот да. Мунун дагы бир далили катары мынабу Астанадагы эл аралык түрк академиясы. Бул академияны Азербайжан, Казакстан, Кыргызстан, Түркия курган. Быйылкы жылдан баштап кудай бурса Өзбекстан дагы катышкан жатат куруучулардын катарындачы. Быйыл ошол 28 март күнү ошол түрк академиясынын бир жылдык илимий ишинин Кыргызстанда илимий кеңешин ошол кеңеште бир жылдык, үч жылдык изилдөө иштеринин темалары бекитилди. Бул жыйындын ошо академиянын илимий кеңешинин башчылыгы Кыргызстанга өттү. Бир жыл бою Кыргызстан ошол эл аралык түрк академиясынын иш аракеттеринин баардыгын илимий жагынан Кыргызстан, демек Кыргызстанда дагы Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министри жеке Каныбек Иманалиев мырза башкарат. Ошол жерде абдан мыкты илимий изилдөө темалары бекитилди. Ошолордун ичинде бүт түрк мамлекеттериндеги иштеген иш колунан келе турган түркологдордун баардыгы автордукка тартылды. Мына биздин Кыргызстан деген эле бир топ биздин окумуштууларыбыз ошо изилдөөлөргө катышат. Мисалы үчүн түрк керамикасы, түрк жер суу аттары, түрк элдеринин ыйык жерлери, Орхон Енисей жазуу эстелик Монголиядагы археологиялык казуулары, анан кийин түрк ошол байыркы түрк тил эстеликтеринин каталогдору сыяктуу бир топ жумуштар пландаштырылып
Ошолордун бардыгы 28 марттагы илимий кеңештин жыйында бекитилди. Анан кийин ошол жерде көп аңгеме курдук. Биз ошол Түрк академиясынын башчылыгына өткөн жылы күздөн баштап Азербайжан Илимдер академиясынын академиги Мустафа Шахин Мырза дайындалган. Азыр эми мурда деген эл аралык статусу жок эле Казакстандан кызматкерлер алынып иштеп жүргөндө буга чейин. Азыр эми Казакстандан бир вице президент, Түркиядан бир вице президент, Кыргызстандан биздин Нурдин Усеев ал вице президенттик макамы жок. Бирок илимий кызматкер катары макамы бар. Себеби Кыргызстанга азырынча вице президент тийген жок. Себеби анын жанакы үлүшү өтө эле аз. Ошого байланыштуу Кыргызстанга вице президенттик кызмат дагы сунушталган жок. Эми бул жерден кандай жыйынтык чыгарсак болот? Бул жердеги жыйынтык башка мисалы үчүн Түркияда Ахмет Бижан Эржуласун деген мыкты түрколог бар. Ал киши Орхон Енисей жазма эстеликтеринин бүт табиятын, тарыхый процесстердин бардыгын жазган мыкты китеп чыгарды. Ошол эле Түркияда Жеңгиз Алжылмаз деген мыкты бир ошо урунолог түрколог бар. Азыр Бурсадагы Улуудак университетинин профессору. Биз нечен жолу бирге экспедицияларга барганбыз. Манас университетинде келип бир топ окумуштуулар даярдаган. Мына ошолордун мындай жемиши катары жанакы Нурдин Усеев, Негизбек Шабданалиев, Мирзат Ракымбек уулу, дагы башка биздин окуучуларыбыз бар. Булардын баардыгы Кыргызстан үчүн бүгүнкү күнү бир өзүнчө бир илимий бир казына десек дагы болот да. Себеби жаштарыбыз көп жагынан баягы Орхон Эси жазуу тилдерин билет, байыркы кыпчак тилдерин билет, карахан тилдерин билет, баягы чагатай тилдерин билет, мына ушундай тилдерди билишет да. Булардын баардыгы кандайдыр бир деңгээлде түркологияда бир жаңылык алып келет деген ойдомун. Ушундай эле жумуштар Казакстанда, Өзбекстанда, Түркмөнстанда көп кабар жок. Бирок жана эл аралык Түрк академиясынын илимий долбоорлоруна Түркмөнстандан дагы түркологдор катышты. Демек биз ошол менден кеңеш сурашканда мен айттым, ал мисалы үчүн Якутиядан, Хакасиядан, Тувадан, дагы башка региондор, Чувашстан окумуштуу түркологдорду катыштырыш керек деген сунуштарды кабыл алышып, бир атайын бүт тематикалар боюнча жалпы түркологиялык изилдөөлөр колго алына баштады да. Демек бул кандайдыр бир деңгээлде жылыш. Анан жана сөзүңүздүн башында Вильгельм Томсон жөнүндө кеп кылып кетпедиңизби? Бул маселени чын эле айта кетиш керек. Кечээ күнү мага Астанадагы Казак улуттук Гумилев атындагы университеттен чакыруу келди. 25 майда Казакстандын борборунда ошол Томсондун Орхон Энисей жазма эстеликтери деген байыркы түрк мамлекеттеринин жазуу тилинин окулушунун дешифровкасынын 130 жылдыгын белгилеген конференция болот экен. Кудай буйруса мен чакырууну кабыл алдым. Барып катышып, мындан кийин эмне маселелер каралыш керек? Бул жазма эстеликтердин эмнеге мааниси бар деген сыяктуу нерселерди айта кетебиз да. Мисалы үчүн, биздин Кыргызстан бүгүнкү күндө же буга чейин деле Орхон Энисей жазуу эстеликтери жөнүндө бир топ эмгектер жасалган. Булардын башында 50-60 жылдарда Батманов Игорь Алексеевич турган. Батмановдун аракеттери менен Енисейская письменность түрков деген бир эки китеп даярдалган.
Batmanov öz uçurunda mı Çetin Cumaoğlu, Kadırbek Aşıraliyev, Sağalı Sıdıkov siyaktu bizim oşol Türk dillerinin, oşon içinde Kırgız dilinin tarihi boyunca Hüseyinbek Hasanaliyev bunların barın gözleri ötüp ketti. Bunlar bir top yumuşlar jasalgan. Misal üçün Çetin Cumaoğlu menen Sağalı Sıdıkov'un bayrakı Türk esteliklerin, böyle Kırgızstan'daki caz esteliklerin izlediği oyunca özgöçü rolü var. Kudayga şükür, bunların arasında jalgız gana ke Çetin Cumaoğlu agayıbızdın gözü tirüü, jaşı 80'den aşıp ulgayıp kaldı, birok kudayga şükür, azırga çayın kalemin kolundan tüşürülek. Men bu aksakaldarıbızga uzun ömür dileyim, bulardın oğurdun, bulardın jasagan emgekterin menimce biz hiç kaçan unutmaşız gerek. Andan kiyinki doğru, buna göre ki şu kiyinki uçurlar oldu da, hazır bugünkü uçurda bayrakı Türk cazma esteliklerin izildiği oyunca Kırgızstan düğünüdeki Türk memleketlerinin arasında özünün belgülü ordun yeğileye başladı desek menimce açıkça olmayı. Sebebi men uyuşturgan bir top JK bizdin ilimi ekspedisiyalarıbız bu tüştük Sibir degile borbordok Aziya aymaktarına. Men oşol nemeni 1987 yılı Mongoliyadan baştagan ekem. Keyin biz aябай көп. Мисал үчүн Дмитрий Васильев, Виктор Яковлевич Бутанаев, Юрий Сергеевич Ходьяков, Дмитрий Дмитриевич Васильев, бир менен ошо түштүк Сибир тетиги Якуттарга чейин экспедицияларга бардым мен, изилдөөлөр жүргүздүм. Натыйжада бүгүнкү кыргыз урунолог түркологдорунун колунда 750'ге жакын жазма эстеликтердин бүт сүрөттөрү, айрымдарын эстампаждары биздин колубузда турат. Ошол эстампаждардын бири Барысбек Кагандын эстелигинин эстампажын 25 май 2011 жылы биз Мартьянов музейинде Минск шаарынан жасап келдик эле. Каныбек Эминалиев мырза финансылык колдоо көргөзүп, моралдык финансылык колдоо көргөзүп, Аскар Тромбеков деген биздин мыкты скульпторубуз Барысбек Кагандын дал өзүндөй биз жасап келген эстампаждан Барысбек Кагандын эстелигин жасаганбыз. Азыр ошол мына жаңыланып ачылган тарых музейинде ошол эстампаж турат. Ошол жерде бир өкүнүчтүү жери анын котормосу да жок, коюп койгондорчу. Көңүл бөлүшпөйт экен да. Бул эстеликтин ар түрдүү тилдерге котормолорун анан ошол эстампажды ким алып келип, ошону эстеликти ким жасаган жөнүндө эч маалымат, түшүндүрмө, эчтеме жок. Эч нерсе жок да. Ушул жөн эле турат. Жөн эле турат. Анан ушулардын баардыгын баягы күнү ошо эл аралык Түрк академиясынын делегациясы, эки вице-президенти, президент эми көргөздүм, атай барып көргөзүпчү. Эми бул деген биздин тарыхыбызда чоң казыналар да. Булардын маанисин биздин эл билиш керек. Өзгөчө жаштар билиш керек. Өткөнүн билбеген эл жакшы жолго түшө албайт. Өткөндөкү мамлекеттеринин кандай болгондугун, эли мамлекеттери кандай өнүгүп өскөндүгүн билбеген элдин жаштары ал мамлекетти жакшы башкара албайт. Өзүнүн ата тегин жакшы билбеген адам кантип ошол элди башкарат? Ошондуктан кемпигинде дагы, несинде да бар дегендей, бул жагын биздин мамлекет кичине кол калса деп айта кетким келет да. Анан дагы бир кошумчалай турган нерсе, ошо кийинки жылдарда мен ошо Негизбек Шабданалиев, Нурдин Үсейев деген окуучуларды тарбиялап, булардын тарбияланышында жана Жеңгиз Алжылмаз деген мыкты түркологдун ролу чоң. Азыр ошол окуучуларым менен
Эми муну бир киши иштей албайт экен. Себеби мүмкүн эмес. Экспедицияларга барып чогултушуң керек, тартышың керек. Канча азаптарды көрдүк биз. Ар бир ташты, таштакы жазуунун бардыгын бир топ Facebook-торго чыгып, мындай немелер жүрөт. Анан бул иш дагы бир өзүнчө бир иш. Бирок мында бүгүнкү күнү мен учурунда Сагалы Сыдыков агай экөөбүз бир байыркы түрк жазма эстелиги деп бир окуу куралы катары чыгардык элек. Ал өзү дефицит болуп калды, бирок мунун жаңысын, жакшысын жазыш керек эле. Жаз деген талап жок. Кызыккан эч ким жок, ал турат. Анан кийинки дагы бир нерсе, биз ошол Орхон Иниси жазма эстеликтер деген байыркы түрк тили деп 7 томдук атласты чыгардык. Өткөндө бир немеде көргөдү. Быйыл Кудай бир ошонун 2-чи том чыкса, 7 томдун баарын чыгарып койсок, кыргыз урнологиясы дүйнөдөгү эч теңдеши жок бир эмгектин ээси болот. Ага жазган авторлор эмес, кыргыз эли, кыргыз мамлекетиники болот алчы. Биринчи жолу тарыхта ушундай бүт байыркы түрк мамлекеттеринен калган байыркы түрк мамлекеттеринин жазма тилдеринин үлгүлөрү чыгып атат да. 750'ге жакын жазма эстеликтерин бардык. Ошонун 3 тому жалаң гана эле кыргыз каганатынын доорундагы байыркы кыргыз жазма тил эстеликтери. Мына моундай эмгектер Кудай бирса жаралып атат. Андан сырткары жөнөкү менин окуучум Нурдин Усеев дүн 2 томдук абдан чоң көлөмдөгү 2 томдук кыргыз каганатынын доорундагы байыркы кыргыз тили деген 2 томдон турган китеби жарык көрдү. Чыкты уже. Жарык көрдү. Бирок ал китеп Манас университетинде аз гана тираж менен чыгып эч кимге жетпейт. Ал турсун мага да тиелик бүгүнкү күнгө чейинчи. Мен ошол редактор болгом өзүмдүн окуучумдун китебинечи. Дагы башка эмгектер жазылып атат. Эми бул жагынан алып карасак иштер жүрүп атат. Бул менимче кыргыз эли үчүн, кыргыз республикасы деген мамлекетибиз үчүн бир өткөнүбүздүн казынасы. Байыркы кыргыз тили деген түшүнүктүн Кыргызстанга кабыл алынышы, кириши деген чоң нерсе. Муну дүйнөнүн түркологдоруна кабыл алдырыш да оңой турган жок да. Канча эл аралык конгресс, конференцияларда сөз жүрүп атып, муну бүгүн ошонун баардыгын кабыл алгандай түркологдор ушундай туура экен деп калышты. Мисалы үчүн түрк каганатынын доорлорундагы жазуулардын баардыгы байыркы Огуз түрктөрүнүн жазма тили. Уйгур каганатынын доорундагы тил бул уйгур каганатынын доорундагы, ал эми кыргыз каганатындагы 400'ден ашык жазма тилдин эстеликтери байыркы кыргыз тили болуп эсептелет. Ушундай нерсеге келиш үчүн, ушундай батыл сөздөрдү айтыш үчүн биз деген канча кыйынчылыктардан кийин, канча ойлонуу изилдөөнүн натыйжаларынан кийин айтылып аткан нерселерде эми бул маселе уланат. Дүйнө түркологиясы бир ордунда турган жери жок. Кыргызстанда түркология, кыргыз таануу, кыргыз тил илимин боюнча жумуштар аткарылып жатат. Кудай бирса жаман болбойт го деп ойлойм. Айырмасы чоңбу? Байыркы түрк тили менен байыркы кыргыз тили? Айырмасы чоң. Чоң. Айырмасы чоң. Тил деген бул жандуу бир организм да. Коом өзгөргөн сайын тил да өзгөрөт. Тилдин жалпы сөз байлыктары, тилдин негизги мүчөлөрү сакталганы менен ортосундагы айырмачылыктар аябай көп. Бирок бир нерсе дайым туруктуу болот, ал табигый тилдеги тыбыштардын туруктуулугу. Ашыкча тыбыш жок. Эл сүйлөгөн тыбыштардын баардыгы бар. А бирок анын жазылышында ар кандай өзгөчөлүктөр, мына орфографиялык деп коесуң, ошондой өзгөчөлүктөр бар. Бүгүнкү кыргыз түз эле барып туруп байыркы кыргыз тилин окуса 10-15-20% балким түшүнөр, калган түшүнбөй калат. Ушундай тил деген табият ушундай болот экен да. Коом өзгөргөн сайын мына 30 жылдын ичинде эле кыргыз тилинде канча сөздөр кирди, канча өзгөрдү, мына ушунун өзү ачык мисал боло алат да.
Анын үстүнө мына мурдагы муундун окумуштуулары, жетекчилери кабыл алчу эмес да, мисалы үчүн жөнөкөй эле сөз. Түркия дейли десе, Грекия дейли десе, кайдагы эмнен чыгарасың жөн эле Турция эле дебейсиңер деп канча эме болгон. Эми булардын кичинекей эле бир эме. Ар нерсени өз аты менен аташ керек. Мисалы үчүн Пекинди ата заманынан бери биз Бейжин деп келгенбиз. Венгерлерди мажарлар деп келгенбиз. Мамлекетин Мажарстан деп келгенбиз. Эми Туроодагы өз доорунда ар кайсыдан Туро болгон, ошондой кабыл алуу болгон. Бирок тарыхый чындык кайра өзүнүн ордуна келиш керек. Мисалы үчүн мажар туугандарыбызды мындан кийин венгер деп бир орусту туурап айтпай, мажар десек кандай сүйүнүшөт? Мажарстан десек кандай кубанышат? Ой, биздин өз атыбызды, өз атыбызды айтып атасыңар деп кадимкидей кубанат. Ушундай нерселер бар да. Ал эмес мына дагы бир кичинекей эле мисал. Ташкент дейт баары эле. Т аягына тыны айтып. Кыргызча Ташкент эле деп. Ташкент эле. Тысы жок, дысы жок. Ташкентке бардым дейт. Дечү. Бул азыр баары Ташкентке бардым деп. Жок, Ташкентке бардым эле дейт. Эми бул маселелердин баардыгы бара-бара жөнгө салыныш керек. Менимче булардын бир жалгыз жолу тилдин табиятын чагылдырган бир жаңы алфавитке муктаждык бар. Ал жаңы алфавит менин оюмча бул кыргыз латын алфавити болуш керек. Ошол алфавит кабыл алынгандан кийин ошого кыргыз сөзүнүн табиятына жараша жазуу эрежелери кайрадан иштелип чыгыш керек. А мурдакы биздин азыр кирилл алфавитиндеги алфавитибиз дагы, жазуу эрежелерибиз дагы 1938 жылы комитет нового алфавита деген болгон. Ошолордун көргөзмөсү менен Советтер Союзунун учурундагы орус кандай жазса ошондой жазылсын, кандай сүйлөсө ошондой сүйлөсүн деп мынау падышалык Россиянын учурундагы кыргыз орустун сөздөрүн баарын кыргыз тилине адаптация кылып колдонгон да. Бутылканы бөтөлкө деп, булканы бөлкө деп. Керебет. А кийин 38 жылдан кийин кийинки эреже боюнча орус кандай жазып, кандай сүйлөсө ошондой колдонулсун деген токтом болгон. Ошол токтомдон кийин баарыбыз керебет дебей, кровать деп калдык. Бөлкө дебей, булка деп калдык. Ушундай кеп да. Бул дагы табигый тилди зордуктоонун бир мажбурлоонун бир түрү да. Ошондуктан адабий тилибиздин колдонулушун мамлекеттик тилдин колдонулушун биздин мамлекетибиз ар кандай эле декларацияларды, ар кандай эле лозунгдарды, бир айлыктарды, алты айлыктарды, бир жылдыктарды өткөргөндүн кереги жок. Мунун колдонулуштун фундаменти эмнеде? Мунун пайдубалы каякта, базасы кайда? Ошолор жөнүндө изилдөө жөнүндө кам көрүш керек дагы. Ошол фундаменталдуу, мисалы үчүн академиялык кыргыз тилинин академиялык грамматикасын түзүп, ошонун негизинде бүт тармактык мектептер үчүн, бала бакчалар үчүн, университеттер үчүн, жалпы эл үчүн колдонмо грамматикаларын жазуу керек. Эл кабыл ала турган, эл түшүнө турган ошол тилди колдоно ала турган акыбалга келтириш керек. Ал эми сөздүктөрдү алсак, сөздүктөр деле ошондой. Мисалы үчүн юдахинден башталган биздин сөздүк өнөрүбүз булардын Советтер Союзунун учурундагы эң алдыңкы сөздүкчүлөр кыргыздар болгон. Юдахиндин сөздүгү 1967 жылы СССРда биринчи жолу мамлекеттик сыйлык алган. Башка сөздүк алган эмес буга чейинчи. Өзү СССРдин учурунда тил проблемалары боюнча 3 гана экен сыйлык алган экен. Ал жана Камкаралидзе Ивановтун Европейский и европейский язык деген 2 томдук китебине Лениндик сыйлык алган. Андан кийин эле Юдахиндин кыргызча орусча сөздүгү 65 жылы чыккан. 67 жылы СССРдин мамлекеттик сыйлыгын алган. Андан кийинки тил боюнча изилдөө бул Дульзон деген Томск иштеген мыкты окумуштуу болгон. Ошол жок болуп кеткен кет деген элдин тилин калыбына келтирип кетский язык деп.
Ошол эмгегине мамлекеттик сыйлык алган. Башка эстердин деңгээлиндеги тил боюнча сыйлык алган илим изилдөөн мен көргөн эмесмин, билбейм. Ошондуктан бизде дагы биринчи фундаменталдуу кыргыз таануу, кыргыз тил илими, кыргыз фольклористикасы боюнча изилдөөлөр, капиталдуу изилдөөлөр керек, фундаменталдуу академия. Ошолордун негизинде бүт тармактар мамлекеттик тилди колдоно турган бүт колдонуучулар үчүн тармактык сөздүктөр, тармактык китепчелер, колдонмолор жана колдонмо куралдар сыяктуу нерселердин баардыгы жаңыртылыш керек. Ошондон мамлекеттик тил иштей баштайт. Бирок мына эки эгемендиктин 30 жылдан ашкан убакыттын ичинде тилди колдонуу жагынан албетте алга жылыштарыбыз бар. Кудайга шүгүр деш керек. Жөне эле жок жок деп эле оозду куручоп менен аарчыбаш керек. Ийгиликтерибиз бар, жараткандарыбыз бар. Бирок мындай адам деген каалайт экен да, жакшы болсо экен депчи. Кыргыз эли өзүнүн тилин жакшы сүйлөсө, жакшы жаза билсе, адистерибиз ошол тилди колдонууда өзүнүн адистик өнөрлөрү боюнча ошону жазып колдоно билсе, башкаруучуларыбыз ошол тилди жазып колдоно билсе, мынау бийликтекилердин канча интернетке чыгып кеткендерин көрүп жүрөбүз го. Бир жазганынан жогорку кеңештин бир катында учуу болду го. А биздин министрликтерде кыргызча жазгандарды көрсөң жаныңдан түңүлөсүң. Сабатсыздык. Экинчиден бул мына эки түштүк Кореялерде бир чоң принцип болгон экен. Кантип биз Корея элин алдыңкы технологияларга ээ болобуз, алдыңкы ийгиликтерге жетиштиребиз, бакыт турмушка жетиштиребиз, мамлекетибизди кантип өнүктүрөбүз деген суроолор коюлганда булар үч принципти алыптыр. Биринчи принциби корейлер, корей элинин бар жогу өзүнүн эне тилин абдан жакшы билиши жана колдонушу керек. Экинчиси корей элинин жана Кореянын тарыхын жакшы билиши жана жашоодо колдонушу. Үчүнчүсү бул эң кызыктуу нерсе, мына физкультура деген сабак бар го. Мектептердеги эң үчүнчү башкы сабак бул физкультура. Мына мен билгенден бала кезден бүгүнкү күнгө чейин мектептердеги, университеттеги физкультура сабагы Кудай өзү кечирсин, кечирип койсун, жакшыларыбыз бар. Бирок халтура кылып эле өтүп жүрбөйсү. А себеби мына үч принцип: өзүнүн тилин жакшы билген, өз элинин тарыхын, мамлекеттин тарыхын жакшы билген, ден сак эл бул жаратман болот. А бизге деген мамлекеттик ушундай бир саясатты жүргүзсөк, мисалы үчүн 1 килограмм темир чыкпаган Корея мына корабль куруу боюнча дүйнөдө биринчи орунда. Шундук да. Шундук да. Бул кореялердин машинелери минип атпайбызбы? Кандай сапаттуу машинелер. Булар, мен Кореяга барганда уктум, 96 жылга чейин булар машинелерди чыгарыптыр, бирок моторлорун жакшы жасай албай сапатсыз машинелер чыкчу экен да. 96 жылдарда булар өздөрүнүн моторлорунун бир жаңы бир балаларын тапкан го. Ошондон кийинки Кореянын машинелери дүйнөнү каптап кетти. Азыр дүйнөдөгү эң көп машине чыгаргандар эле жапондор менен кореялар болду. Ошондой болду. Ну, ишти чындап иштеп, эмесине максатына жетип иштесе, халтура кылбай. Ошондой эле башка тармак деле ошондой да, жанагы закондор деле, парламентаризм деле баардык жагында бар жогу. Кандай болуш керек болсо, ошондой кыла тургандай кылып аткаргандай болсо. Балдардын мына билим берүү, анан кийин ата жолунда тарбиялоо деген эки чоң нерсени ар бир кыргыз эсинде сакташ керек да. Баардыктын баарын эле бийликке, мамлекет башчыларына бизди ушундай көнүп калдык. Урушкандын эле үстүндө, жемелегендин эле үстүндө, жамандагандын эле үстүндө менимче андай болбош керек. Ар бир Кыргызстандын жараны өзгөчө кыргыз эли мамлекеттин негизги куруучусу. Ар бирибиз ошо элдин келечеги,
мамлекеттин бекем чин болуш үчүн камкор болушубуз керек да. Ошону жасабай атпайбыз. Маселе ушунда турат. Биздики убактыбыз бүтүп калыптыр. Муну Молдон Нияз жөнүндө бир эки сөз эле кыска балким. Кандай десиңер дейсиз. 200 жылдык болуп атат, э? Ооба. Быйыл Кудай буйруса Молдон Нияздын 200 жылдыгы болот. Молдон Нияздын көп эмгек жасап эметкен экен, бирок бүгүн биздин колубузда 3 гана дептери бар. Молдон Нияздын жазган ырларынын 3 дептери колубузда. Бул жерде Омор Соронов аксакалыбызды илимий даражасы жок болсо дагы илимдин корифеи деген мен атагым келет. Омор Соронов аксакалыбыздын эмгегин дайым баалашыбыз керек. 91-ci yıl çıkardı, giyin dağı çıkardı. Moldon yazdın, yüzünü açtı. Buğa çeyinki iki akademik emgeginde ayta getişildi. Al Bolat Muratali Yunusali, Kırgız Tilerimin, Kırgız Tanu'nun Nukura tarıkta kalatırgın Karafey Yunusali bulgun. Buna oşo işinin 100 yıldığı bu yıl. Kanday belgileviz. Ançamça gepter var, kanday belgilerini yönünde işlerse yok. Birok Yunus Ali Türkologiya, Kırgız tanuğa, Kırgız tilimine, Manas tanuğa jasap ketken Yunus Ali'nin rolü bu memlekettik dengeelde abdan çoğ belgele turgan çoğ data. Moldon Nyazdın dağı yüzün birinci açkan Yunus Ali Bolat Muratalyevic bolgon. Kırgız tilimin nukura karifeyi mine ошол иш. Андан кийин академик Абдыган Эркебаев ошол Yunus Ali'nin китебин окуп алып Üçüncü depleri taap gelgen Abdıgan Erkebayev bolgon. Anan bu jağının törtüncü emgek jasagan men doktorluk dissertasyası, PhD doktorluk dissertasyasının jetekçisi bolgon Gülzada Nurmamatova degen kızıbız bar. PhD türkologiya doktoru Manas Üniversitesi'nin bütkön oşol jerde korgogon. Azır oşonun dissertasyası Kuday buyursa Türkçe menen Kırgızça çıga turgan bolup Türksoy Sultan Raip oşonun milletin alıp azır hareketleri jürüp atat. Bu kızdın emgeği dağı kapitaldı desek sebebi oşol Kırgız Çağatay tilin bugünkü alfabetke transkripsiyasını jasap bu bayağı bu Çağatay tili degendeli Özbek de öyle biz. Özbek de öyle. Anday emes. Anday emes. Bu Çağatay tili degen Alişer Novayi baştagan klassikalık Türk dillerinin ortak dili bolgon. Türk elleri bu Orta Asya'da Türk memleketlerinde ortak kullanılgan. Türkiye, Tatar Başkır, Bulcağı Uygur, Bağırcağı. Ve şol tilde 18. kılımdan başlap 19. 20. kılımdın menin çoğ atam 94 yılı gözettü, 84 yaşında. Ошол киши кыргыз чагатай тилин жакшы билчү. Молдо Акматали Исраил уулу деген. Ошол киши эски кыргыздар жазган чагатай тилиндеги кыргыз китептерин мага окуп бергенин азыр дагы көз алдымда турат. Ошол тилди демек 1994 жылга чейин эл ичинде колдонулду, бирок биз башка тилге өтүп кеткендиктен бул тил унутулду. Анын үстүнө Советтер Союзундагы кыргыз жазмасы 1924 жылы октябрь Dün jetisinden başlayıp erkin to çıkkandan adavit dil başlandı. Bulardın bardığı tarıktın jalgandarı da munday karagandachı. Mine oşol Moldon Nyaz Kırgız Çağatay dilinin negиздөөчүсү. Andan keyin Moldo Kılıç, Toltır, Togluk Moldo bizim ondogon akındarıbız, jazmakerleribiz bolgon oşol dilde jazıp ketişken. Alardın emgekleri bugün belgilüü. Ошондуктан бул Молдон Нияздын 200 жылдык мааракеси мамлекеттик деңгээлде абдан жакшы уюштурулуш керек. Ошо ар жакта Кыргызстанда кечээ Жалал Абадта илимий конференция уюштурушкан экен, кептер болуп атат. Бирок жана мен айткандай, эми юбилей деген нерсе дагы ар кандай адамдар кирип кетет турбайбы? А бирок негизги илимдеги Kırgız Çağatay tilin Kırgızların Kırgız Çağatay tilinin iyisi olgunduğu, oşol tildi koldongunduğu bu tarihi fakt
Мына ошон негиздөөчүсү катары биз колубуздагы эмгекке таянып, Молдо Ниязовдун үч дептерине таянып, ошол киши баштоочу деп айта алабыз. Бул кишинин туулган жылы 1826 жыл. Ошондуктан бул дата биздин кыргыз элинин өткөн күндөрү үчүн абдан маанилүү, себеби бул китепте кайра басылса, мисалы үчүн Молдо Нияздын бир өзгөчөлүгү кыргыздар ошол кишинин доорунда кайсы аймактарда жашаса, өзү мына түштүктүн Кадамжай деген районунун, бирок түндүк кыргыз, түштүк кыргыз, азыр Кытайдагы кыргыздардын баардыгын кыдырып, ошолордун жерлердин географиясын, адамдардын аттарын, ошол учурдагы тилди жазып кеткендигинде турат. Жазма тилдин ээси болгонбуз биз 24-нчү жылы октябрдын келген кездеги мурдан эмес, биз ага чейин мынау Енисей жазма иштеп 100 жыл мурда. Бул Молдо Ниязовго 100 жыл мурда. Тигил жерде өзүнчө болгондо. Ошондуктан кыргыз эли сыймыктана турган тарыхый көрүнүш, тарыхый кубулуш. Бул маселени абдан жакшы өткөрөбүз деген мен ойдомун. Бул жерде эч кандай саясат жок, бирок эл билиш керек. Мамлекет өзүнүн тарыхын билиш керек. Да. Рахмат. Сизге бизде конокто профессор Кадыралы Конкубаев болду. Рахмат сизге. Эч нерсе эмес. Силерге да рахмат. Саламатта калыңыздар.